2023 жылдын 1 январынан тарта ун жана дандын баасы дээрлик 15% жогорулары көтөрүлдү. Бүгүнкү күндө ун тартуучу ишканаларда дандын жана ундун запастары азайып, кризистик көлөмдү түзүдү. Тартыштыктын себеби дан эгиндеринин Казакстан аркылуу ташылып келүүсүнөн, Россиядагы дан заводдордун жетишсиздигинин кесепетинен болуп жатканы белгилүү болду. Чет мамлекеттерден экспортолгон азыктар 30-40 күн аралыгында араң жеткирилип келип, ундун азайышы 2 ай мурун эле байкалган. Жергиликтүү ишканалар тарабынан октябрь айында буйрутмаланган чийки зат алына элек. Ушунун кесепетинен ун кампаларындагы азыктардын запасы олуттуу кыскарды. Андан тышкары эгер коңшу өлкөлөр унду экспорттоого тыюу салса, биз калкты болгону 25-30 күндүк ун менен камсыз кыла алабыз. Ундун кымбатташы нандын баасына да таасирин тийгизет. Анын баасы 18-20% жогорулашы мүмкүн деп ун чыгаруучу ишкананын президенти Рустам Жанушев эскертти. Жылдын 14-17 сентябрь күндөрү Кыргыз-Тажик чек арасындагы чыккан жаңжалда жардамга колун сунган инсан сыйланды. Президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктун өкүлү Абдикарим Алимбаев Кадамжай районунун Орозбеков айыл аймагынын тургуну Келдибек Матисаковко алкышын айтты. Кыйын кырдаалда жабыркаган үй бүлөлөргө патриоттук сезимде кол сунуп, өлкөнүн бүтүндүгү, элдин келечеги үчүн салымын кошкон жана өз учурунда моралдык, материалдык жардам көрсөткөнү үчүн ыраазычылыгын билдирди. Эске салсак, Матисаев бейилингенен жайып, үй бар деген жазуусу менен эвакуацияланган жарандарга кол кабыш кылган. Бул көрүнүш социалдык тармактын колдонуучуларынын жана коомчулуктун алкышына арзыган.